Салам достор. Дүйнөнүн ар бир бурчунда кооз жерлер бар. Мисалы Египетте улуу пирамидалар, Францияда Эйфель мунарасы, ал эми Батыш Африканын Сенегал өлкөсү өзүнүн Редба көлү менен сыймыктанат. Эң кызгылт бул көл азыркыдай эч качан популярдуу болгон эмес. Жыл сайын миңдеген туристтердин негизги планында болгон дал ушундай жаратылыш керемети кантип, качан пайда болгондугуна бир аз токтолуп көрөлү. Ага чейин каналга жазылганды унутпаңыз. Бир кезде бул көл океанга кичинекей канал аркылуу гана туташкан лагуна болгон. Жөнөкөй сөз менен айтканда тегереги адырлар, рифтер менен бөлүнгөн тайыз суу объектиси. 1970-жылдарда Сенегалды каптаган катуу кургакчылык көлдүн тайыздашына таасир этип, суунун ачык кызгыл түскө ээ болушуна себеп болгон. Кайталангыс көрүнүштөгү түстүн пайда болушу ошондой эле ал сууда жашаган бактерияларга дагы байланыштуу. Планетада миллиард жылдан бери жашаган бактериялар Редба көлүндө кенен байырлаган. Ал сиздер көрүп турган көлдүн кызгыл түсүн пайда кылуучу элементтерди бөлүп чыгарат. Чынын айтканда бактериядан башка жандык байырлабайт. Балык кармаганды жакшы көргөндөр бул жерге жолобой эле койгону жакшы. Сууда туздун концентрациясы тирүү организмдер үчүн кыйратуучу болгондуктан анын курамында балырлар дагы, балыктар дагы жок. Бул көлдү алыстан карасаң маңдайыңда кулпунай каймактуу коктейлдин чоң табагы тургансыйт. Анын максималдуу тереңдиги 3 метр. Туздун аралашмасы башка деңиздерге, көлдөргө салыштырмалуу дээрлик 1,5 эсе жогору. Демек, анын үстүндө эч кандай кошумча коргонуусу жок эле сүзүп, көк асманга суктанып жатсаңыз да чөкпөйсүз. Сууда сүзгөндү билбегендер үчүн сонун көл десек дагы туура болот. Бирок 10 мүнөттөн ашык тура албайсыз. Сууда туздун көптүгүнөн териңиз күйүп калышы мүмкүн. Редба көлүнүн 2 чакырым жээгинде кайыктар өтө көп, бирок алар менен балык кармашпайт, кошуна айылга барышпайт, чөп ташышпайт. Кызгылтым көлдө кайыктар туз алуу үчүн гана колдонулат. Бул жерге жакын жашагандар тамак ашын, күнүмдүк акчасын табуу үчүн көлдүн түбүнөн туз чогултууга чыгат. Анткени суудагы бардык туздун көлөмү болжол менен 35%ды түзөт. Таң эрте жергиликтүү тургундар, негизинен эркектер, керектүү шаймандарды алып, суу сактагычтын ортосуна кайыктар менен сүзүп барып, моюндарына чейин ылдый түшүп, илгичтердин жардамы менен туздун кеңдерин талкалап, күрөк менен минералды алып чыгышат. Алар туз чогултуу үчүн көп убакыт суунун ичинде жүрүүгө аргасыз болгондуктан күйүүккө туруштук бере турган атайын май менен денесин майлап алышат. Кайыктарын тузга толтуруп жээкке жеткенде мырзалардын жумушу ошол жерден токтойт. Айымдар жүктөгөн тузду жээкке түшүрүп, 25 кг болгон тазиктерди баштарына көтөрүп алып, нымдуу тузду жээкке ташыйт. Алгач суу сактагычтан алынган туз кочкул боз түскө ээ болсо, тропикалык күндүн нурунун таасири астында бара-бара агара баштайт. Бул жерден казылып алынган туз Африка өлкөлөрүнө жана экзотикалык продукт катары Европага экспорттолот. Ал эми карапайым эл Редба көлүнөн алынган жергиликтүү туз менен дайыма сыймыктанышат. Жумушчулар кичинекей айылда камыштан, темирден курулган алачыктарда жашайт. Бирок бул өлкөнүн стандарты боюнча алар жакшы акча табышат. Тилекке каршы тузду активдүү казып алуудан улам Редба көлү жыл сайын тартылып баратат. Акыркы 10 жыл ичинде Сенегал көлүнүн аянты дээрлик 3 эсеге кыскарган. Эгерде бул кооз жаратылыш объектисин коргоо үчүн жакынкы келечекте чаралар көрүлбөсө, ал түбөлүккө жок болуп кетүү коркунучунда турат. Эң кызыгы Редба көлү ар дайым кызгылтым эмес. Мезгилге жараша суунун түсү кызгылтымдан кызылга чейин өзгөрүшү мүмкүн. Бирок көбүнчө кочкул кызгылт жана сары түстө болот. Сиздер үчүн дайыма пайдалуу, билип жүрүүгө татыктуу болгон керектүү маалыматтарды бул каналдан көрсөтүп турганга аракет кылам. Менден жакшы маалымат, а сизден подписка жана комментарий болсун. Кайрадан амандашканча.